жылдын 1-январынан баштап жаңы кодекстер иштей баштайт. Мыйзам бузууларга айып салынат же болбосо эскертүү берилет. Айып пул 8 категорияга бөлүнөт. Алсак жеке жакка минималдуу айып 1000 сом болсо, максималдуу айып пул 17,5 миң сомду түзөт. Ал эми юридикалык жакка максималдуу айып 55 миң сом. Бузуулардын бирдиктүү реестрин жайылтуу Ички иштер министрлигине жүктөлгөн. Муну менен бирге программаларды иштеп чыгып камсыз кылууга 32 субъекти каралган. Алар бузуулар жөнүндө жалпы иште катташат. На сегодняшний день МВД. Азыркы күндө Ички иштер министрлиги бирдиктүү мыйзам бузуулар реестри толугу менен ишке кирүүгө даяр. Керек болгон бардык иш-чаралар өткөрүлдү. Бул системанын функциясы боюнча мыйзамдуу өзгөртүү киргизилди. Азыр Ички иштер министрлиги активдүү үйрөтүү презентацияларын өткөрүп жатышат. Мындан ары өткөрүп турабыз. Поэтому система. Бул мыйзам бузуулар электрондук вариантта бирдиктүү мыйзам бузуулар реестрине катталат. Демек бирдиктүү маалымат базасы түзүлүп, ар бир түзүлгөн протоколду катталганынан баштап айып төлөнгөнүнө чейин карап турууга мүмкүндүк түзүлөт. Кагаз түрүндө мыйзам бузуулар боюнча түзүлгөн протокол электрондук реестрге түшүрүлөт. Төлөм үчүн бул реестрге банктардын кызматы да кошулган. Ошондой эле электрондук реестрде протоколдун түзүлгөн күнү, убактысы жана жери көрсөтүлгөн. Эгер жеке тарап мыйзам бузган болсо, идентификациялык номерин терет, электрондук маалымат базасы ал адам тууралуу бардык маалыматты берет. Естественно, Мыйзам бузуулар кодексине так жазылган бардык алынган айыппулдар толугу менен мамлекеттик бюджетке жана жергиликтүү башкаруу органдарына түшөт. Албетте жергиликтүү башкаруу органдары мыйзам бузууларга алынган айыппулдар жергиликтүү бюджетке түшөт. отдельный государственный круг. Ички иштер министрлиги 2019 жылдын 1-январына күчүнө кире турган жаңы кодекстердин натыйжалуу ишке ашыруусуна өкмөт тарабынан 84 миллион 274 миң 326 сом бөлүнгөн. Булар сурак жүргүзүү кабинеттерин программалык камсыздоого ылайык үн жана видео жазуу техникалык каражаттар менен камсыздоо, зарыл жабдууларга тиешелүү кызматтарды, чыгымдалган каражаттарды сатып алуу, инфраструктура түзүү үчүн. Поэтому это очень Бул абдан чоң маанилүү документ. Алдыда менимче чоң иш күтүп турат. Бул иштин баарын аткаруу силердин колуңарда. Бул үчүн сиздерге ыраазычылык билдирем. начальника УВД. Бүгүнкү күндө Ички иштер министрлиги кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрин жана бузуулардын бирдиктүү реестрин ишке ашырууга жана ишке киргизүүгө толугу менен даяр. Асель Сыдыкова, Арстан Дукоев, Ош Пирим жаңылыктары.